Акылбек Жапаров камалышы керекпи? Мен сот эмесмин, мен прокурор эмесмин. Саясатчы катары. Саясатчы катары. Саясатчы катары ал киши күчүндө турганда, күчүндө, эң башкы позицияларда турганда мен ачык ар бир пункту боюнча айткам, ачык бетине айткам, артынан жашынып алып эмес, бетине айткам. Ошон үчүн азыр мына отуруп алып мен тинчкек десем, бул канчалык түрдө, мына азыр жанымда отурса, мен айтмакмын: «Э, Акылбек, сен деп туруп айтмакмын да». Эми ал киши жок, кантип неметти. Бирок өз учурунда күчүндө турганда мен айткам: эмне болуш керек, кандай болуш керек, эмне үчүн болуш керек. Өмүр бою мамлекеттик кызматта иштеп келген Жогорку Кеңештин депутаты Акылбек Жапаров Кыргызстандагы эң бай адамдардын катарына кирет деп коомчулук тарабынан байма бай айтылууда. Бирок Акылбек Жапаров өзүн бай деп эсептебейт. Жада калса Жапаров ага таандык делген мүлктөр дагы меники эмес деп таанып келет. Смарт Отель дагы меники эмес, Дамас дагы меники эмес да. Келинчегим конфеттерди алып келип сатат. Ошо мына. Четтен алып келип сататпы? Чет мамлекеттен алып келип сатат. Азыр эми Украинадан, Россиядан, бөлөк жактардан. Менин үй бүлөм өзү бай да. Анан мен өзүм кедей деп эч качан айткан эмесмин, бирок эң байлардын катарына кирем деп дагы айта албайм. Акылбек Жапаров минтип актанганы менен анын баш айланткан байлыктары бар экенине күбө болдук. Жапаров өзү жарды көрүнгөнү менен байлыгынын баарын жубайына жана жакындарына каттатып койгону айгинеленди. Акылбек Жапаровдун 2016-жылдагы декларациясында бир жыл ичинде 726 625 сом каражат тапкан. Жапаровдун жакындары өзүнө караганда көп пайда тапканын көрүүгө болот. Алар 355 738 сом каражат тапса, дивиденддеринен 87 584 925 сом, ишкерликтен 151 592 сом тапкан. Андан сырткары жети Мерседес Бенз унаасы, Порше Панамера, Лексус унааларына ээлик кылаары көрсөтүлгөн. Тридас компаниясы Жапаровдун жубайы Анара Жапарованын атына катталган. Бул компания Украинадан Рошен компаниясынын продукцияларын Кыргызстанга ташыйт. Глобал Эко Холдингс Анара Жапарова тийиштүү. Бул компания ресторандык кызматтарды көрсөтөт. Дамас Ала Тоо компаниясынын негиздөөчүсү Анара Жапарова. Бул ишкана фармацевтикалык товарларды дүңүнөн сатуу менен алектенет. Аско Фарм компаниясына Акылбек Жапаровдун уулу Максатбек ээлик кылат. Аталган ишканадагы фармацевтикалык товарларды дүңүнөн сатуу менен шугулданат. Тез Кредит Компани компаниясы Акылбек Жапаровдун жубайы Анара Жапаровага таандык болгон. Бул компанияны Жапаровдун кызы Саадат Жапарова жетектеген. Акылбек. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Кудайбердиев Абдынурду апасы болом. Абдынурум азыркы убакта 6 жашка толду. Балам эч кандай сөздү сүйлөй элек. Сүйлөшүнө себепкер болуңуздар, кыргыз элим. Эл арасында сүйлөп күлүп жүргөнгө эмне жетсин? Кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар. Турция мамлекетинде операция болот деген үмүтүбүз бар. Врачтар кепилдик берип жатат, операциядан кийин сүйлөп кетет дейт. Үмүтүбүз бар, кыргыз элим, сиздерден үмүтүбүз чоң. Жардамыңыздарды аябаңыздар, кайдыгер карабаңыздар. Абдынурумдун диагнозу МВПР синдром. Мындай балдар сүйлөп кетет дейт. Биздин операциябыздын суммасы 49 700 доллар. Азыркы убакта бизде 1 миллион сом чогулду. Берген аманатыңыздарды алып жатабыз, кыргыз элим. Бизден кайтпаса да, Аллахымдан эки эселеп кайтсын сиздерге. Мындан ары да жардамыңыздарды аябай, баламдын сүйлөп кетишине себепкер болуңуздар деп суранам, кыргыз элим. Кайдыгер карабай, жардамыңыздарды аябаңыздар. Реквизит номерлер өзүмө караштуу. М Банк, Зинат Э деп чыгат, 0333. Россия өлкөсүнөн котором деген мекендештерге Сбербанк бар, 3798, Урунбек Э деп чыгат. Алдын ала Аллахым ыраазы болсун сиздерден. Кайдыгер карабай, жардамыңыздарды аябаңыздар. Жапаровдун жубайы Анара Жапаровага таандык Ысык Ата районундагы МИС компаниясы салыкты жашыргандыгы аныкталып, Финпол тарабынан кылмыш иши козголуп, мамлекеттик казынага 200 миллион сом төлөп берген. Жарандык коомдун өкүлдөрү Жапаровдун бул сымал коррупциялык иштерин санап отурсаң түгөнбөйт дешет. Андыктан Жапаровду да жоопкерчиликке тартыш керек деген пикирлер коомчулукта байма бай айтылып келет. Улуттук намыс да жок да. Акча жасаса болду. Бул атасынын мүрзөсүн деле сатышы мүмкүн, чоң аталарынынчы. Ушундай бала да бул. Өзүчө акча табыш керек мунун максатычы. Кыргызстандын келечеги, тагдыры үчүн эч ойлонбойт да. Буга лишь бы акча табыш керек да. Бизде ушундай саналуу коррупционерлер бар, мисалы, Текебаев сыяктуу же болбосо керек болсо Өмүрбек Бабановдо да ошондой сапат бар. Улуттук тагдыр дегенди ойлобойт, акча гана табыш керек да. Эмне улуттук намыс, баалуулук, жерби сатыш керек да баарын. Буларчы мына ушундай жолдор менен байып келатышат да буларчы. Албетте, эми ал тетиги башынан бери ал көп болду да. Ал министр болуп да иштеп жүрдү, депутат болуп да жүрөт. Бияктан түшпөс хан болду ал, туурабы? Ал эми ошончолукка байып алды, анткени колунда болду. Ал деген эл жөнүндө ойлогон жок, өзү жөнүндө ойлоду, өзүнө түштү. Тиги оформить этип, буга оформить этип, ошентип. Андайлардан бизде аябай көп. Жапаровду көпчүлүк мыйзамсыз байыган деп айыптаганы менен, анын ташы кайсы бийлик келбесин өйдөлөйт. Туңгуч президент Аскар Акаев менен жакындашып жүрүп, андан соң Курманбек Бакиевдин эң жакын адамына айланып, 2010-жылы аны да жарга түрткөн. Кийинчерээк Атамбаевдин колтугуна кирип, андан соң Сооронбай Жээнбековду ай күнгө теңеп, эми жаңы президент болгон Садыр Жапаровдун да айласын таап, президентке кеңешчи болгонго да жетишкен. Жапаровдун мындай кошоматчылык жөндөмүнө айрымдар таң калбайт деле экен. Ал кайда болбосун, ошо Аскар Акаевдин убагында дагы жолун тапчу, андан кийин Бакиев менен жолун таба калды. Бул жанагы, эсиңиздеби, биринчи күнү эле бара калып Садыр Жапаровго, ким билет эми, фамилиясы деле уйкаш болуп атпайбы. Бул мүмкүн ал жагынан да башын айландырган болуш керек. Ушу экөөбүздүн чоң атабыз бир эле Жапар болуш керек, Садыр, ойлонуп көрөлүчү, бул негизи бир тууган элебиз экөөбүз деп деле аны алдап коюшу мүмкүн да. Жапаров ал өзүнүн ар бир президенттин, ар бир өзүнүн шайланган убактысындагы бийлик бутактарынын төбөлдөрүнө ушунчалык баягы кошоматтык кылып айткан сөздөрү менен элдин оозунда аңыз болуп калган бирден бир коррупционер чиновниктердин бири деп эле айта алам. Акылбек Жапаров 30 жыл аралыгында маанилүү кызматтарда иштеп келди. Бирок анын ишинин жыйынтыгын деле көргөн киши болгон жок. Жакында эле түзүлгөн Кумтөр алтын кени боюнча депутаттык комиссияга да Акылбек Жапаровдун төрага болушу карышкырга кой кайтарткандай эле кабыл алынды. Сапар Акунбеков, Көчөр Кубанычбеков, Жетинчи канал, Бишкек.